Сәлем достар, бұл Қазақ Story Time, біз бастаймыз. Айгадағы тапшымак, бір бөлім сүргін. Бір тасма, шаардағы ақырқы кеч. Бишкектен жарықтары терезенің ар жағында бүлбүлдіп, шаардың тынымсыз ызы чу-су кадимкидей эле угулуп турду. Бирок 19 жаштагы Айпери үчүн бул дүйнө тактып калгандай эле. Ал бөлмөсүнүн ортосунда отуруп, алдындагы эски чемоданга карап, көзүнөн аккан жашты тактото албай жатты. Апа, суранам. Мени ал жакка жибербеңиз. Мен ал жакта жалгыз эмне кылам. Ал жерде Атыгүл телефонда иштебейт экенго. Айперинин үнү титиреп жалынып жатты. Анын апасы Салтанат бөлмөгө кирип, муздак көз карашы менен кызын карады. Салтанаттын жүзүндө эч кандай мээрим жок эле. Ал акыркы убакта өтө эле өзгөрүп кеткен. Көздөрүнүн асты карайып, өзү менен өзү сүйлөшүп, дайыма бир нерседен кооптонгондой болчу. Айпери, бул талкууланбайт. Сен чоң энеңдин жанына барасың. Тайга сен үчүн эң коопсуз жер. Бул жерде сен өлүмгө дуушар болосуң, деди Салтанат катуу үн менен. Коопсуз. Кантип эле жапай айбандар жүргөн, адам буту баспаган такой коопсуз болсун. Сиз мени жөн эле кутулгуңуз келип жатат. Айпери кыйкырып жиберди. Салтанат кызына жакындап, анын ийининен бекем кармады. Анын колдору муздак, ал тургай өлүктүн колундай сезилди. Сен эч нерсени түшүнбөйсүң. Сенин каныңда эмне бар экенин билбейсиң. Чоң энең Чолпон гана сени сактап кала алат. Эртең таңда жолго чыгасың. Салтанат бөлмөдөн чыгып баратканда, Айпери апасынын артынан карап кала берди. Ал апасынын көйнөгүнүн астынан аркасында бир нерсе кыймылдап жаткандай сезилди. Кадимки эле адамдын аркасы эмес, кандайдыр бир тирүү жандык теринин астында сойлоп жүргөндөй. Бирок Айпери муну каркануунан өзүмө көрүнүп жатат го деп жоруду. Эки тасма, чексиздикке сапар. Эртеси күнү Айперини аэропортко алып барышты. Андан кийин узакка созулган поезд сапары, андан кийин эски, чаңа асманга көтөрүлгөн жүк ташуучу унаа. Жол барган сайын тарап, айланадагы тоолор бийиктеп, такойлор коюуланып жатты. Айперинин жанында бараткан айдоочу, жүзү бырш баскан, тиштери түшүп калган карыя жол бою унчукпай барды. Бирок алар тайганын тереңине киргенде, ал тилин алды. Кызым, сен Чолпон кемпирдин небересисиңби? Деп сурады ал тамекисин соруп жатып. Ооба, эмне болуптур? Айпери орой жооп берди. Кария башын чайкап, терезеден сыртты карат. Ал кемпир жөнөкөй эмес. Бул такойдогу эң кары адамдар да анын качан келгенин билишпейт. Элдер айтышат, ал токой менен сүйлөшөт имиш. Бирок эң негизгиси, анын үйүнө эч качан түн ичинде эшик какпа. Ал кимди кабылларын, кимди жоготурун өзү билет. Бул сөздөр Айперинин жүрөгүнө коркунуч уялатты. Ал чоң энесин акыркы жолу 5 жашында көргөн. Алтындан жасалган сөйгөлөрү, аппак чачы жана өтө терең, капкара көздөрү гана эсинде калган. Акыры унаа тактоду. Алдыда жол жок эле. Мындан ары жөө басасың. Тигил сокма жол менен түз барсаң, 1 саатта жетесиң. Мен бул жерден ары бара албайм. Менин атымда, өзүмда ал жакка жакындагыбыз келбейт, деди айдоочу шашылыштырды. Айпери чемоданын алып, такойдун ичине кирди. 3 тасма, коюу такойдун деми. Тайга бул жөн эле такой эмес. Бул өзүнчө бир тирүү организм. Бийик кедирлер күн нурун өткөрбөй, айланада дайыма күгүм тартып турат. Бут алдындагы мактор жумшак, бирок астында эмне бар экени белгисиз. Айпери баскан сайын артынан бирөө карап тургандай сезилди. Ал тактып артын караса, эч ким жок. Бирок дарактардын бутактарынын арасынан бир нерсенин шуулдаганы угулуп жатты. Куштар сайрабайт, курт-кумурскалардын үнү чыкпайт. Такой дем алып жаткандай гана тынч гүлдөгөн үн угулат. Бир маалда Айпери тактоп калды. Анын алдында, калың бадалдардын арасында бир макулук турду. Бул карышкыр эмес эле. Анын буттары өтө узун,
денеси ичке жана жүндөрү жок, териси бозоруп турган. Ал Айперини адамдыкындай көздөрү менен карап турду. Айпери кекирайын деди, бирок үнү чыкпай калды. Макулук бир заматта көздөн кайын болду. Бул эмне болгон жер? Апа, мени кайда жибердиңиз? Айперинин буттары титиреп алдыга карай чуркап жөнөдү. 4 тасма чоң эненин басагосунда. Алыстан кичинекей жыгач үй көрүндү. Ал үй өтө эски, дубалдарына мүк басып, терезелери кичинекей жана караңгы эле. Үйдүн айланасында эч кандай тосмо жок, бирок дарактар үйдү курчап, аны каргоп тургандай сезилет. Айпери үйгө жакындаганда эшик өзүнөн өзү ачылды. Ичтен чөптөрдүн, эски китептердин жана кандайдыр бир жагымсыз, чириген эттин жыты келди. Төрдө эски жыгач столдун жанында бир аял отурган. Анын аппак чачы белине чейин түшүп, жүзү бырш-бырш болсо да, көздөрү жаш адамдыкындай курч жана тирүү эле. Бул чолпон эне болчу. Келдиңби, канымдын уланысы? Деди чоң эне үнүн көтөрбөй. Анын үнү кургак жалбырактардын шуулдагандай эле. Чоң эне, саламатсызбы? Айпери чемоданын басагого таштады. Саламаттыкты бул жерден издебе, кызым. Бул жерде аман калуу гана маанилүү. Апаң сени бекер жиберген жок. Ал өзүнүн күнөөсүн сен аркылуу жуугусу келет. Чоң эне столдон туруп, кызына жакындады. Ал Айперини бетинен сылады. Анын колу өтө ысык эле, кадимкидей терини күйгүзүп жибергендей болду. Сенин көздөрүңдө коркунуч бар. Бул жакшы. Карккон адам гана сергек болот. Эми мени жакшылап ук, Айпери, бул үйдө бир гана эреже бар. Чоң эне Айперинин көзүнө тике карады. Анын көздөрүнүн кареги бир заматта мышыктыкындай болуп телинип кетти. Түн ичинде эч качан үйүн астындагы төлөгө, подвалга кирбе. Ал жерде эмне гана угулбасын, кандай гана үн чыкпасын, кулагыңды жапта, укта. Эгер ал жакка кирсең, мен да сени сактап кала албайм. Түшүндүңбү? Айпери коркканынан башын ийкеди. 5 тасма. Биринчи түн. Тайгада түн өтө тез түшөт. Күн батары менен такой капкараңгы болуп, коркунучтуу тынчтык орноду. Чоң эне Айпериге үйдүн бурчундагы эски киребетти көрсөтүп берип, өзү шамды өчүрүп, башка бөлмөгө кирип кетти. Айпери киребетте жатып, такойдун үндөрүн тыңшап жатты. Бир маалда үйдүн астынан, так эле анын киребетинин астынан бир нерсенин тырмалаган үнү угулду. Кыр-кыр. Кимдир бирөө же бир нерсе жыгачты тырмап, үйдө чыкканга аракет кылып жаткандай. Андан кийин бир үн угулду. Бул жаныбардын үнү эмес эле. Бул адамдын ыйлаган үнүнө окшош, бирок өтө ичке жана титиреген үн болчу. Айпери, жардам бер деп шыбырады үн. Айперинин жүрөгү токтоп кала жаздады. Бул үн анын апасынын үнүнө окшош эле. Апа, деп жиберди Айпери акырын. Аңгыча чоң эненин бөлмөсүнөн катуу үн чыкты. Укта дедим. Кулагыңды жап. Айпери коркканынан төшөктүн астына кирип кеткиси келди. Төлөдөгү үн барган сайын күчөп, эми столдорду, отургучтарда ары-бери сүйрөгөндөй катуу зычуу башталды. Үйдүн полу титиреп, дубалдардан шаңдар түшө баштады. Чоң эне болсо өз бөлмөсүндө кандайдыр бир түшүнүксүз тилде ырдап же дуба угуп жатты. Бир маалда баары тынчып калды. Айпери араң дем алып сыртты карады. Терезеден айдын жарыгы түшүп турду. Ал терезеге жакындап сыртты карады. Такойдун четинде, дарактардын арасында чоң эне туруптур. Ал колуна чоң кандуу балта кармап, алдындагы бир нерсени кескилеп жатты. Айпери көзүн чоң ачып, жакшылап карады. Чоң эне кескилеп жаткан нерсе баягы Айпери жолдо көргөн адам сымал макулук эле. Бирок эң коркунучтуусу ал макулуктун жүзү Айперинин өзүнө окшош болчу. Айпери шок абалында артка чегинди. Буттары иштебей, дубалга таянды. Ошол учурда анын бутунун астындагы полдун бир тактасы ачылып кетти. Ал жерден бир кол чыгып, Айперинин бутунан бекем кармады.
Акыры келдиң бий, деди төлөдөн чыккан үн, алты тасма, муздак колдун кармашы. Айперинин бутунан кармаган кол адамдын колуна окшош эле, бирок анын териси өтө барып, сөктөрү ашып көрүнүп турган. Ал кол ушунчалык катуу кыскандыктан Айпери сөөгү сынып кете жаздагандай ооруну сезди. Ал кекирайын деди, бирок коркунуч тамагын бууп, үнү чыкпай, тек гана демек ыстыгып жатты. Полдун ашылган тактасынын астынан бир жуп көз көрүндү. Ал көздөр капкара, эч кандай кареги жок, бирок алардан чексиз кайгы жана ачкалык сезилип турду. Жардам бер. Бизди чыгар. Ал сени жеп салат, деп шыбырады төлөдөгү макулук. Анын үнү бир эмес, ондогон адамдардын үнү бир убакта чыгып жаткандай жаңырып угулду. Дала ушул учурда үйдүн сырткы эшиги катуу ачылып, басагөдө чоң эне көрүндү. Анын колундагы балтадан дагы деле кан тамып, аппак чачтары бетине жабышып, кадимки эле адам эмес, такойдун бир жинине окшоп турду. Колуңду тарт, деп чоң эне катуу кыйкырды. Ал полдогу тактаны бир тээп жаап салды. Айперинин бутун кармап турган кол дароо бошуп, төлөдөн коркунучтуу чийилдеген үн чыгып, анан баары тынчып калды. Чоң эне Айпериге жакындап келди. Анын көздөрүндө ачуулануу да, мээрим да жок эле. Тек гана чарчоо жана муздак бир чечкиндүүлүк бар болчу. Сага төлөгө жакындаба дебедим беле. Алар сенин каныңды аңдып тургандар. Алар сенин ата-бабаларыңдын күнөөлөрү. Эми эсиңди жыйда, тигил бурчка барып жат. Эртең сени менен чоң сүйлөшүү болот. Айпери титиреп керебетине барып жатты. Ал түнү бою көзүн жумган жок. Терезенин сыртында такойдун гүлдөгөнү, үйдүн астында болсо кимдир бирөөлөрдүн акырын ыйлаганы угулуп турду. 7 тасма, тайганын каны. Эртеси күнү Айпери ойгонгондо чоң эне үйдө жок эле. Үйдүн ичи күн нуруна толуп, кечки коркунучтар бир аз унутулгандай болду. Бирок Айперинин бутундагы көк ала тактар баары чындык экенин эскертип турду. Ал сыртка чыкты. Тайганын таза басы көкүрөгүн жарып, жибирчүдөй сезилди. Бирок кечээ чоң эне бир нерсени кескилип жаткан жерге барганда, анын каны катып калды. Ал жерде эч кандай өлүк жок эле. Тек гана жерде капкара, жабышкак бир сууктук төгүлүп калыптыр. Ал сууктук жерге сиңип кетпей, тескерисинче, кичинекей тамырлар сыяктуу айланадагы дарактарга карай сайылып бараткандай көрүндү. Бул эмне деген шумдук? Айпери жерден бир таякты алып, кара сууктукка тийгизди. Таяк тийген замат ал жс деп күйүп түтүп кетти. Айпери коркуп үйдүн артына качты. Ал жерден кичинекей бир бакчаны көрдү. Бирок бакчада картошка же жашылча эмес, кызыктай адамдын жүрөгүнө окшош формадагы өсүмдүктөр өсүп жатыптыр. Алар кадимкидей эле согуп, дүк-дүк деп үн чыгарып жатышты. Сен абдан кызыктуу экенсиң деген үн артынан чыкты. Айпери секирип кетип артын карат. Бул чоң эне болчу. Ал колуна такойдон жыйнаган кызыктай тамырларды кармап алыптыр. Бул тайганын жүрөгү. Биз бул жерде такойду багып турабыз, такой болсо бизди багат. Эгер биз тактоп калсак, такой келип бизди жеп салат. Түшүнүп жатасыңбы, Айпери? Сенин апаң бул мелдеттен качып кеткен. Ошондуктан ал ооруп жатат. Анын аркасындагы сойлуп жүргөн нерсе бул такойдун карысы. 8 тасма, сүрөттөрдөгү сыр. Чоң эне кайрадан такойго кеткенде, Айпери үйдү тинтүүнү чечти. Ал чоң эненин бөлмөсүнө кирип, эски жыгач сандыктын ичин ачты. Ичинен эски кийимдер, кургатылган чөптөр жана бир топ эски сүрөттөр чыкты. Сүрөттөрдүн баары ак-кара түстүү эле. Бир сүрөттө жаш чоң эне жана анын жанында 2 кыз туруптур. Бири Айперинин апасы Салтанат, ал эми экинчиси анын кууп кайгондой окшош эгизи. Айпери таң калды. Апасынын эгизи бар экенин ал эч качан уккан эмес. Бирок эң коркунучтуусу кийинки сүрөт эле. Ал сүрөттө тигил экинчи кыздын, апасынын эгизинин жүзү жок эле. Анын ордунда капкара боштук гана туруптур.
Сүрөттүн артына 1990 жыл. Такой талап кылды деп жазылган. Айперинин колунан сүрөт түшүп кетти. Демек апамдын эгизин такой алып кеткенби? Ошол төлөдөгү макулук ал апамдын сиңдисиби? Айперинин башы айланып кускусу келди. Ошол учурда ал сандыктын түбүнөн бир күндөлүктү тапты. Күндөлүк чоң эненики эмес, апасыныкы экен. Биринчи битинде эле мындай сөздөр жазылыптыр. Эгер сен муну окуп жатсаң, демек апам мени таап алды. Ал мени кайра такойго бергиси келет. Айпери, кызым, кач. Бул жерден тезире кач. Чоң энең адам эмес, ал такойдун кулу. Ал сени төлөдөгү нерсеге айлантат. Айпери күндөлүктү кучактап, терезеден сыртты карат. Түн кайрадан кирип келе жатты. Ал качууну чечти. 9 тасма, качуу аракети. Айпери чемоданында албай, тек гана күндөлүктү чөнтөгүнө салып, үйдөн чуркап чыкты. Ал келген жолу менен такойго кирди. Күн батып бараткандыктан дарактардын көлүгөлөрү узун болуп, анын жолун тороп жаткандай сезилди. Ал 1 сааттай чуркады. Бирок такой бүтчүдөй эмес. Бир маалда ал кайрадан баягы жыгач үйгө келип калганын көрдү. Ал адашып калган жок, такой аны тегеретип, кайра эле үйгө алып келип жаткан эле. Жок. Айпери ыйлап жиберди. Ал кайрадан башка тарапка чуркады. Бирок бул жолу токой өзгөрдү. Дарактардын арасынан кимдир бирөөлөрдүн күлүп жатканы, шыбыраганы угула баштады. Бир маалда анын алдынан баягы жүзү өзүнө окшош макулук чыкты. Ал бул жолу жалгыз эмес эле. Алардын саны андагон болчу. Алар Айперини курчап алышты. Үйгө кайт деп алар бир ооздон шыбырашты. Айпери эсин жоготуп жыгылып калды. 10 тасма, төлөөдөгү табышмак. Айпери көзүн ачканда, ал үйдүн ичинде, так эле төөнүн оозунда жатыптыр. Анын колдору жана буттары бекем байланган. Чоң эне анын жанында туруп, колундагы курч бычак менен кандайдыр бир дубаларды окуп жатты. Убакыт келди, Айпери токой өзүнүн карызын сурап жаткан. Сенин апаң качып кеткен, эми сен анын ордун толтурасың. Төлөдөгү эжең сени күтүп жатат. Ал сенин денеңди алат, сен болсо анын ордуна төлөөгө киресиң. Бул биздин үй бүлөнүн тең салмактуу, деди чоң эне муздак үн менен. Ал полдун такталарын толугу менен ачты. Төлөнүн ичинен капкара түтүн чыгып, ал жерден баягы капкара көздө макулук үйдө көтөрүлдү. Ал Айпериге жакындап, анын бетинен сылат. Акыра, мен кайрадан адам болом, деди макулу. Айпери чоң эненин колундагы бычакты көрүп, акыркы күчүн жыйнады. Ал күндөлүктүн ичинен табылган кичинекей бир тумарды эстеди. Ал тумарды апасы анын мойнуна кичинекей кезинде тагып койгон эле. Айпери тумарды колу менен бекем кысты. Ошол учурда тумардан жап-жарык нур чыгып, бүтүндөй үйдө жарык кылды. Төлөдөгү макулук корконунан чийилдеп, кайрадан төлөгө кулап түштү. Чоң эне болсо жарыктан көзү көрбөй, балтасын шилтеп жатты. Айпери колдорундагы жипти ошол бычак менен кесип жиберди. Ал качуунун ордуна чоң эне жашырып жүргөн эң чоң сырды, төлөдөгү нерсени жок кылууну чечти. Ал жерде жаткан лампаны алып, төлөнүн ичине ыргытып жиберди. Өрттөнгүлө, деп кыйкырды Айпери. Үй дароо өрттөнө баштады. Чоң эненин кыйкырыгы такойду титиретти. Айпери терезеден секирип чыгып, такойго карай чуркады. Бул жолу такой аны тоскон жок. Дарактар каркондой эки жака ачылып берип жатышты. Айпери артын караганда, үй толугу менен өрткө орангонун көрдү. Анын ичинен чоң эненин эмес, такойдун өзүнүн кыйкырыгы угулуп жатты. Бир нече сааттан кийин Айпери чоң жолго чыкты. Аны баягы айдоочу кария таап алды. Сен кантип тирүү калдың? Деди ал таң калып. Айпери унчуккан жок. Ал чөнтөгүндөгү күндөлүктү алып, аны жолдун четине таштады.
Ал эми анын мойнундагы тумар ал азыр капкара болуп күйүп кеткен эле. Айпери үйүнө кайтып келди. Апасы Салтанатты көргөндө ал шок болду. Апасынын аркасындагы союлуп жүргөн нерсе жоголуп кетиптир. Бирок апасынын көздөрү алар эми баягы төлөдөгү макулуктун көздөрүндөй капкара эле. Салам, Айпери, биз сени күтүп жатканбыз, деди апасы мыскылдап күлүп. 11 тасма, муздак үй. Бишкекке кайтып келгенде Айпери баары бүткөнүнө ишенген эле. Тайгадагы өрт чоң эненин кыйкырыгы жана төлөдөгү макулуктун чийилдеген үнү артта калды деп ойлогон. Бирок апасы Салтанаттын басагоодо туруп айткан сөздөрү анын денесин муздатып жиберди. Апасынын капкара, эч кандай агы жок көздөрү тирүү адамдын эмес, терең кудуктун оозундай коркунучтуу көрүндү. Апа, сизге эмне болду? Көзүңүз. Айперинин үнү калтырап, артка чегинди. Салтанат эч нерсе болбогондой жылмайып койду. Бирок бул жылмаюу анын жүзүнө жабыштырылган маскага окшош эле. Ал Айперинин колунан бекем кармады. Анын колу кадимки эле адамдыкындай эмес, аябай ысык, кичи чоң эненин колундай терини күйгүзүп жиберчүдөй ысык болчу. Коркпо, кызым. Мен болгону такойду демин сезип жатам. Чоң энең мага баарын айтты. Сен абдан тентек экенсиң, деди Салтанат акырын. Анын үнүнүн артында дагы бирөөнүн чоң эненин үнү кошо чыккандай угулду. Айпери апасынын ичине кирди. Үйдүн ичи мурункудай жылуу эмес, кадимкидей эле тайгадагыдай нымдуу, чириген чөптүн жана топурактын жыты келип турду. Шаардын ортосундагы батир бир заматта ошол коркунучтуу жыгач үйдүн уланысына айланып калгандай. 12 тасма, тамыр жайган коркунуч. Түн ортосунда Айпери суусап ойгонуп кетти. Ал ашканага баруу үчүн бөлмөсүнөн чыкканда апасынын бөлмөсүнөн чыгып жаткан жарыкты көрдү. Эшик бир аз ачык экен. Айпери кызыгып ичкери көз салды. Апасы полдо отуруптур. Анын үстүндө кийим жок эле. Эң коркунучтуусу анын аркасынан кадимки эле дарактын тамырлары сыяктуу капкара тамырлар чыгып батирдин дубалдарына, полуна жайылып бараткан экен. Ал тамырлар кадимкидей эле согуп, түк-түк деп үн чыгарып жатты. Салтанат болсо колуна баягы тайгадан келген жүрөк формасындагы өсүмдүктү кармап, аны тирүүлөй жеп жатты. Дээрлик даяр, деп шыбырады Салтанат. Чолпон эне, сенин денең күйгөнү менен, рухуң менин ичимде. Эми Айперинин кезеги. Айпери коркканынан оозун жапты. Демек, өрт чоң энени жок кылган эмес. Ал болгону Салтанаттын денесине көчүп кетиптир. Апасы азыр жөн гана кабык, анын ичинде чоң эненин каардуу руху жашап жатат. Айпери бөлмөсүнө чуркап кирип, эшикти ичинен бекитти. Ал чөнтөгүнөн баягы тайгадан алып келген күндөлүктү чыгарды. Күндөлүктүн акыркы беттеринде апасынын колу менен жазылгандагы бир жазууну тапты. Эгер Чолпон эне бирөөнүн денесин ээлеп алса, аны бир гана жол менен тактатса болот. Ал такойдун өзөгү. Ким өзүн курмандыкка чалса, ошол гана бул каргышты тактата алат. Бирок сак бол, ал сенин эң жакын адамыңдын үнү менен сүйлөйт. 13 тасма, Курчоодогу батир. Эртеси күнү Айпери үйдөн качып чыгууга аракет кылды. Бирок эшик ачылбайт эле. Ал тургай терезелер да сыртынан бекем жабылып калгандай, эч кандай күч менен ачылбай койду. Батирдин дубалдарынан баягы капкара тамырлар өсүп чыгып, бүтүндөй үйдү тор сыяктуу курчап алды. Салтанат же анын ичиндеги макулук ашканада отуруп Айперини чакырды. Кел, кызым, тамактан алы. Бүгүн бизде өзгөчө тамак бар, деди ал мыскылдап. Столдун үстүндө кадимки эле тамак эмес, капкара лай жана ичинде тирүүдөй согуп жаткан тамырлар жатты. Мен муну жебейм. Сиз апам эмессиз, деп кикирди Айпери. Апасынын жүзү бир заматта өзгөрүп, карыган чоң эненин жүзүнө окшоп кетти. Териси кубарып, көздөрү тереңдеп кетти. Сенин апаң алсыз болчу. Ал такойдон качып, бизди уят кылган. Эми сен экөөбүз биригибиз. Сенин жаш денең мага 100 жылдык өмүр берет.
Тайга сени сурап жатат. Айпери, сен качып кутула албайсың, анткени такой азыр сенин ичиңде. Ошол учурда Айпери ичинен бир нерсенин кыймылдап жатканын сезди. Анын тамырлары карайып, терисинин астында бир нерселер союлуп баштады. Чоң эне аны такойдо жүргөндө эле уулап койгон экен. 14 тасма, апамдын элеси. Айпери бөлмөсүнө кирип, өзүн жоготуп бара жатканда, күтүүсүздүн бөлмөнүн бурчунда бир элес пайда болду. Бул анын чыныгы апасы, Салтанаттын жаш кезиндеги элеси эле. Анын жүзү мээримдүү жана кайгылуу болчу. «Кызым?» деп шыбырады элес. «Мени уг». Чоң энең мени толугу менен жей эле. Мен дагы деле бул жердемин. Анын күчү анын мойнундагы тумарда. Ал тумар анын жүрөгү менен байланышкан. Сен аны жулуп алышың керек. Бирок ал тумарды жулуп алганда мен да кошо жок болом. Сен буга даярсыңбы? Айпери ыйлап жиберди. Апа, мен сизди өлтүргүм келбейт. Мен ансыз деле өлүгүн, Айпери, менин жаным бул денеде камалып турат. Мени бошот. Өзүмдү сакта. Элес акырындык менен жок болуп кетти. Айпери акыркы күчүн жыйнады. Ал колуна ашканадан алган курч бычакты алып, апасынын бөлмөсүнө кирди. 15 тасма, акыркы айкаш. Салтанат чоң эне бөлмөнүн ортосунда туруп, дубалдардагы тамырлар менен биригип кеткен экен. Ал батирдин бир бөлүгү эмес, бүтүндөй бир такойдун өзөгүнө айланып баратты. Кел, Айпери. Биз бир болобуз. Чоң эне колун сунганда, дубалдардан тамырлар чыгып, Айперини байлап калды. Айпери дем ала албай, муунуп баштады. Чоң эне ага жакындап, анын бетиндеги терини сыйрып алгысы келгендей тырмактарын көрсөттү. Бирок Айпери мойнундагы баягы капкара болуп күйүп калган тумарды эстеди. Ал тумардын күчү бүтө элек болчу. Айпери тумарды колуна алып, чоң эненин мойнундагы жаркыраган кызыл ташка анын жүрөгүнө карай ыргытты. Жок, деп кикирди чоң эне. Тумар менен кызыл таш тийгенде үйдүн ичинде катуу жарылуу болду. Капкара тамырлар бир заматта куурап күлгө айлана баштады. Салтанаттын денеси титиреп, ичинен чоң эненин кардуу руху шыгып, абада жок болуп кетти. Айпери жерге кулап түштү. Ал көзүн ачканда, апасы Салтанаттын полдо жатканын көрдү. Анын көздөрү кайрадан мурункудай жылуу, мээримдүү болуп калыптыр. Бирок анын денеси өтө алсыз эле. Айпери. Рахмат, кызым. Салтанат акырын жылмайды. Эми сен эркинсиң. Тайганын каргышы бүттү. Салтанат көзүн жумду. Бул жолу ал түбөлүккө кетти. 16 тасма, жаңы башталыш же. Бир нече айдан кийин Айпери батирди сатып, шаардан алыс жакка көчүп кетти. Ал баарын унутууга аракет кылды. Бирок кээде түн ичинде ал сырттан такойдун гүлдөгөнүн угат. Бир күнү Айпери күзгүгө каранып жатып шок болду. Анын көздөрүнүн ичинде, карегинин түбүндө кичинекей бир жашыл тамырча өсүп жатыптыр. Жана анын аркасында, терисинин астында бир нерсе акырын союлуп бараткандай сезилди. Айпери жылмайып койду. Бирок бул жылмаюу Айпериники эмес. Чоң эненикине окшош эле. Тайга эч качан унутпайт, деп шыбырады ал күзгүдөгү өзүнүн элесине. 17 тасма, күзгүдөгү чоочун адам. Арадан 3 жыл өттү. Айпери апасынан айрылгандан кийин шаарда кала алган жок. Анын денесиндеги өзгөрүүлөр күндөн күнгө күчөп, эл арасында жашоо мүмкүн болбой калды. Анын териси кубарып, тамырлары көгөрүп эмес, жашыл түстө болуп чыга баштады. Эң коркунучтуусу, ал тамак жегенди токтотуп, тек гана чийки этти же такойдун жапайы өсүмдүктөрүн аңсай баштаган эле. Айпери тайганын четиндеги кичинекей бир айылдын четине көчүп келип, адамдардан оолак жашап калды. Күзгүгө караган сайын, ал өзүнүн жүзүнөн баягы чоң эненин, чолпондун элесин көрөт. Анын күлкүсү, анын көз карашы. Айперинин ичиндеги адамдык сапаттар акырындык менен өлүп, анын ордун такойдун ачкалыгы ээлеп жатты.
Бир күнү кечинде ал күзгүгө каранып жатып, өзүнүн оң көзүнүн кариги толугу менен жашыл болуп, дарактын жалбырагына окшоп калганын көрдү. Мен сени сезип жатам, чоң эне, деп шыбырады ал. Биз кайрадан үйгө барышыбыз керек. Тайга бизди чакырып жатат. 18 тасма, адашкан күнү. Тайганын бул бөлүгүндө туристтер сейрек кездешет. Бирок Элдар аттуу жаш фотограф жоголгон айылдар тууралуу репортаж даярдоо үчүн бул жакка келген эле. Ал адашып түн ичинде Айпери жашаган кепеге туш болду. Элдар эшикти какканда ага жаш, сулуу, бирок өтө сырдуу кыз эшик ачты. Кыздын көздөрү капкараңгыда жаныбардыкындай жаркырап турду. «Кириңиз», деди Айпери, анын үнү ушунчалык назик, бирок ошол эле учурда муздак эле. Элдар үйгө киргенде ичтен кадимкидей эле такойдун, нымдуу топурактын жана чириген гүлдөрдүн жытын сезди. Үйдүн бурчтарында жашыл тамырлар дубалдарды курчап өсүп туруптур. Мен адашып калдым. Бир түнөп алсам болобу? Деп сурады Элдар кооптону. Албетте. Бирок бир гана нерсе. Эч качан менин аркама карабаңыз, деди Айпери мыскылдап. Түн ичинде Элдар уктап жатып бөлмөдө бир нерсенин дүк-дүк деп согуп жатканын укту. Ал акырын көзүн ачса, Айпери терезенин алдында туруптур. Анын кийими жерге түшүп калган. Элдар корконунан демин ичине катып, шок болду. Айперинин аркасынан кадимкидей эле дарактын бутактары өсүп чыгып, алар терезеден сыртка, такойго карай созулуп кетиптир. Ал кыз эмес, ал тирүү дарак эле. 19 тасма, тайганын ачкалыгы. Элдар качууга аракет кылды, бирок эшик жабык эле. Үйдүн дубалдарындагы тамырлар кыймылдап, анын буттарын байлап калды. Сиз эмнесиз? Сиз адам эмессиз, деп кикирди Элдар. Айпери ага бурулду. Анын жүзү эми таптакыр башкача, чоң эненин каардуу жүзүнө окшоп калыптыр. Мен тайгамын. Мен такойдун канымын. Менин денеме жаңы күч керек. Чоң энем мага сени жиберди, Элдар, сен менин бакчамдагы жаңа жүрүк болосуң, деди Айпери. Ал колун Элдардын көкүрөгүнө койду. Анын тырмактары дарактын тикенектериндей көч эле. Ошол учурда Элдардын көкүрөгүндө кадимкидей эле тамырлар өсө баштаганын сезди. Бул оору эмес, бул андан да жаман, өзүңдүн адамдык касиетиңди жоготуп, такойдун бир бөлүгүнө айлануу процесси эле. 20 тасма, чыныгы чоң энейин кайтып келиши. Айпери Элдарды өлтүргөн жок. Ал аны үйдүн астындагы жаңы төлөгө камап салды. Ал жерде дагы бир нече адамдардын денелери бар эле. Алар жарым-жартылай даракка айланып, түк-түк деп согуп турушкан. Алар Айперинин, жаңы кажойкинин күчү болуп саналчу. Бир маалда үйдүн ортосунда капкара түтүн пайда болуп, андан чоң эненин, чолпондун элеси чыкты. Бул жолу ал өрттөнгөн эмес, ал мурункудан да күчтүү көрүндү. Жарайсың, Айпери, сен менин ишимди улантып жатасың. Эми биздин тукум тайганы гана эмес, шаарды да ээлейт. Биздин тамырлар бүтүндөй жерди курчап алат, деди чоң эне. Бирок Айперинин ичиндеги адамдыктын акыркы учкуну дагы делебөөчү элек болчу. Ал чоң эненин анын денесин толугу менен ээлеп алганын каалаган жок. Жок, мен сизге жол бербейм. Айпери баягы апасынан калган күйгөн тумарды чыгарды. Чоң эне каткырып күлдү. Ал тумардын күчү бүткөн, Айпери. Сен эми менин бир бөлүгүсүң. 21 тасма, өзүн өзү курмандыкка чалуу. Айпери өзүнүн денесиндеги тамырлар аны жеп жатканын сезди. Ал бир гана жол калганын түшүндү. Эгер ал өзүн жок кылса, такойдун бул каргыш тийген тамыры да үзүлөт. Ал колуна чоң балтаны алып, бөлмөнүн ортосундагы бүтүндөй үйдү, жана такойду кармап турган эң чоң башкы тамырды үнүн жүрөгү менен байланышкан тамыр. Эгер мен өлсөм, сен да жок болосуң, деп кикирди Айпери. Чоң эненин жүзү коркунучтан бузулду. Токто. Сен муну кылсаң, тайга сени тирүүлөй жутат.
Айпери балтаны бардык күчү менен тамырга шилтеди. Гүр бүтүндөй такой титиреп жер жарылып кетти. Үйдүн астынан жашылкан аткылап чыгып, баарын каптап калды. Чоң эненин руху чийилдеп абада чачырап кетти. Үй өрттөнүп, Айперинин денеси да дарактын кабыгындай күйү баштады. Ал акыркы жолу терезеден сыртты карап, апасынын жылмайып турган элесин көрдү. Мен эркимин деп шыбырады ал. 22 тасма, шок кылган финал. Бир нече күндөн кийин куткаруучулар өрттөнгөн үйдү табышты. Ал жерде эч кандай адамдын сөөгү жок эле. Тек гана үйдүн ортосунда адамдын формасындагы чоң, капкара күйгөн дарак туруптур. Бир куткаруучу ал даракка жакындап, анын кабыгын колу менен сыйрып көрдү. Кабыктын астында тирүү, согуп жаткан адамдын жүрөгү бар эле. Жана эң шок кылуучу нерсе, ал дарактын эң чоң бутагында жаш кыздын, Айперинин бети катып калган болчу. Анын көздөрү ачык эле, жана ал куткаруучуга карап акырын көзүн кысты. Тайга эч качан унутпайт деген үн куткаруучунун кулагына шыбырат. Куткаруучу коркканынан артка качты, бирок анын бутуна бир жашыл тамыр аралып калды. Бул аягы эмес. Бул жаңы такойдун башталышы гана эле. 23 тасма, жашыл рак. Арадан дагы 5 жыл өттү. Тайганын четиндеги Айпери жашаган аймак эми өлүк зона деп аталып калган. Бул жерде карталар иштебейт, спутниктердин байланышы үзүлөт, ал тургай учкучсуз аппараттар, дрондор такойдун үстүнө келгенде моторлору күйүп, жашыл туңгуюкка куулайт. Эң коркунучтуусу, такой табигый эмес ылдамдык менен жылып жатты. Ал күнүнө 10 метрден алдыга жылып, жолундагы айылдарды, жолдорду жана электр мамыларын жашыл тамырлары менен унтуп жатты. Окумуштуулар бул кубулушту жашыл рак деп аташты, бирок эч ким аны кантип токтотууну билген жок. Бул зонага атайын даярдыктан өткөн экспедиция жөнөтүлдү. Анын курамында биология илимдеринин доктору, отставкадагы аскер кызматкери Бакыт бар эле. Бакыттын бул кооптуу сапарга келишине жеке себеби бар болчу. Мындан 3 жыл мурун анын бир тууган иниси, фотограф Элдар ушул зонада дайынсыз жогогон. Бакыт инисин тирүү болбосо да, анын сөөгүн же камерасын табууну максат кылган. Бул жердин абасы башкача экен, деди Бакыттын жардамчысы Асел. Өкүмү кадимкидей эле бир нерсе өсүп жаткандай сезилип жатат. Бакыт каргоочу маскасын аңдап кийди. Бул споралар. Такой биздин демибиз аркылуу ичи бизге кирип жатат. Эч ким маскасын чечпесин. 24 тасма, тирүү эстеликтер. Экспедиция тайганын тереңине кирген сайын, алар үрүй учурган көрүнүштөргө туш болушту. Алар мурунку куткаруучулардын жана адашып калган адамдардын эстеликтерин табышты. Бул адамдар өлгөн эмес эле, алар кадимкидей эле дарактар менен биригип кетишкен. Алардын терисинин ордунда кабык өсүп, колдору бутакка айланып, бирок жүздөрүндө дагы деле адамдык форма сакталып калган. Карагыла. Аселдин үнү титиреп чыкты. Бир чоң кедир дарагынын тулку боюнда 3 жыл мурун жоголгон Элдардын жүзү катып калыптыр. Анын көздөрү жумук, бирок денесинен чыккан тамырлар жердин астына терең кеткен. Бакыт инисинин жанына чуркап барып, анын кабык колун кармады. Элдар, мени угуп жатасыңбы? Бул мен, Бакыт. Ошол учурда Элдардын дарак жүзү акырын көзүн ачты. Анын көздөрүнүн ордунда капкара боштук бар эле, ал жерден жашыл сууктук агып жатты. Аны токтотпогула. Ал келе жатат. Кажойке келе жатат деп шыбырады даракка айланган иниси. Анын үнү адамдын үнү эмес, шамал саккондогу бутактардын кычырагандай угулду. Ким келе жатат? Бакыт инисин силкилдете баштады. Бирок Элдар кайрадан катып калды. Ошол замат жер титиреп, экспедициянын айланасындагы тамырлар кыймылга келе баштады. Такой аларды курчоого алды. 25 тасма, жашыл такты. Экспедициянын мүчөлөрү коркканынан артка качууга аракет кылышты, бирок жол жабык эле.
Дарактар кадимкидей эле орундарын которуп, алардын жолун тороп алышкан. Бир нече мүнөттөн кийин алар такойдун эң ортосундагы ачык аянтка келип калышты. Аянттын ортосунда баягы өрттөнгөн үйдүн ордунда алып жашыл такты туруптур. Бул такты миңдеген адамдардын жана жанбарлардын сөктөрүнүн тамырларынан куралган үрөй учурган курулуш эле. Тактынын чокусунда баягы Айпери дарак отурган. Анын чачтары узун жашыл лианалар ал эми көйнөгү тирүү жалбырактардан турган. Айпери көзүн ачканда бүтүндөй токой дүк-дүк деп согуп баштады. Анын жүзү эми өтө сулуу, бирок коркунучтуу эле. Анын аркасында чоң эненин чолпондун элеси көлүгү сыяктуу туруптур. Силер эмнеге келдиңер? Деди Айпери, анын үнү ар бир дарактан, ар бир жалбырактан чыгып жаткандай жаңырып угулду. Силер менин бакчамда бузгуңар келеби? Же силер да менин бир бөлүгүм болгуңар келеби? Сен Айперисиңби? Бакт алдыга чыкты. Сени бизге курманды катары айтышкан. Бирок сен бул такойду башкарып жатасыңбы? Айпери каткырып күлдү. Бул күлкүдөн такойдогу каргалар жабалактап учуп кетишти. Мен Айпери эмесмин. Мен такойдун аң сезимимин. Айпери болгону менин дене кабыгым. Менин ичимде чолпондун акыла, салтанаттын каны жана миңдеген жоголгон жандардын элеси бар. Биз эми бирбиз. Жана бизге жаңа керек. Илимий акыл эс керек. Айпери колун сунганда аселдей жашыл тамырлар ороп алып өйдө көтөрүп кетти. Жок. Бакт мылтыгын алып Айперини көздөй ок чыгарды. Бирок ок Айперинин денесине жетпей эле, абада жашыл тамырлар тарабынан кармалып калды. Ок жерге түшкөндө андан заматта гүл өсүп чыкты. 26 тасма, өзөктөгү согуш. Сенин куралың бул жерде алсыз, Бакт, деди Айпери, мен жашоомун. Мен өлүммүн. Айпери Бактты өзүнө жакындатты. Ал Бакттын көзүнө караганда, Бакт өзүнүн бүтүндөй өткөн жашоосун көрдү. Ал иниси Элдардын, апасынын, атүгүл өзүнүн келечектеги өлүмүн көрдү. Такой анын аң сезимин жеп баштады. Бирок Бакттын чөнтөгүндө бир нерсе бар эле. Ал экспедицияга чыгаарда атайын лабораториядан алган гербицид, өсүмдүктөрдүн дыңсын заматта жок кылуучу химиялык зат болчу. Бул зат абдан кооптуу, аны колдонгон адам өзү да тирүү калбайт. Мен сени менен бирге өлүүгө даярмын. Бакт ампуланы жерге чапты. Бир заматта аянтты капкара түтүн каптап, Айперинин жашыл тактысы чирий баштады. Тамырлар карарып, Айперинин денесинен жашыл эмес, капкара ириң сыяктуу сууктук агып чыкты. Чоң эненин руху чийилдеп жок боло баштады. Бирок Айпери же анын ичиндеги макулук Бакттын кекертегинен кармап калды. Сен кечиктиң. Мен тамырымды жердин эң тереңине, шаардын астындагы сууларга чейин жибергенмин. Сен мени бул жерден өлтүргөнүң менен мен баары бир шаардын ортосунан өсүп чыга берем. Үй жана такты жарылып бүтүндөй аянтты от каптат. 27 тасма, шаардагы биринчи жалбырак. Акуядан бир нече жума өттү. Экспедициядан эч ким кайткан жок. Зонадагы өрт баарына чекит койду деп эсептелди. Бишкектин чок ортосунда, Ала тоо аянтында бир кичинекей кыз тротуардын ортосунан өсүп чыккан кызыктай жүрөк формасындагы жашыл жалбыракты көрдү. Кыз аны үзүп алгысы келип колун тийгизди. Жалбырак бир заматта кыздын колуна жабышып, анын терисинин астына кичинекей жашыл тамырчасын киргизди. Кыз ооруну сезген жок, тескерисинче, анын көздөрү бир заматта капкара болуп, жүзүнө муздак, тааныш жылмаюу келди. Кыз башын көтөрүп шаардагы бийик имараттарды карады. Акыра үйгө келдик деп шыбырады ал. Ошол учурда шаардын бардык парктарындагы дарактар бир убакта титиреп, алардын жалбырактары жашыл эмес, адамдын кандай кыпкызыл түскө боело баштады. 28 тасма. Бишкектин жашыл курчоосу.
2026 жылдын жазы Бишкек үчүн эң кооз, бирок эң коркунучтуу мезгил болду. Адаттагыдай эле бак дарактар гүлдөп баштаганы менен бул жолку гүлдөө табигый эмес эле. Бир эле түндүн ичинде Чи проспектисиндеги асфальттар жарылып, алардын ордунан кадимкидей эле тайгадагы алып кедирлер жана карагайлар өсүп чыкты. Шаардын канализация системасынан суу эмес, жашыл, жабышкак ириң сыяктуу сууктук агып, андан миңдеген майда тамырлар үйлөрдүн дубалдарына союлуп кирип жатты. Адамдар эмне болуп жатканын түшүнбөй жатышты. Бийлик өзгөчө кырдаал жарыялап аскерлерди көчүүгө чыгарды. Бирок оор техникалар, танктар жана БТРлер жашыл тамырлардын үстүнөн өтө албай калды. Тамырлар металлды кагаздай эле ийип, кымбат баалуу машиналарды бир нече мүнөттө жашыл эстеликтерге айлантып жатты. Барбордук аянтта баягы жашыл жалбыракты кармаган кичинекей кыз Аруке эми шаардын символуна айланды. Ал көчөдө жай басып жүрөт, бирок ал баскан жерде бетон заматта гүлдөгөн бакчага айланып. Ага жакындаган аскерлер ок атуунун ордуна куралдарын таштап, тийзе бүгүп жатышты. Алар мени угуп жатышат деп шыбырады Аруке, анын үнү эми кичинекей кыздын үнү эмес, миңдеген бутактардын кычырагандай жаңырып чыкты. Такой келди. Адамдардын заманы бүттү. 29 тасма, өлбөс бак. Тайгадагы алып жарылуудан бак тирүү калган экен. Бирок ал мурункудай адам эмес эле. Анын денесинин жарымы гербицид затынан улам күйүп, экинчи жарымы тайганын тамырлары менен аралашып, бир кызыктай макулук айланган. Ал тайгадан Бишкекке чейин жөөкелди. Анын каны жашыл, бирок акылы дагы деле адамдыгы бойдон калган. Ал шаардын четиндеги жашыруун аскердик бункерге жетип келди. Ал жерде илимпоздордун акыркы тобу такойго каршы жаңы курал иштеп чыгууга аракет кылып жатышкан. Бакт, бул сенсиңби? Илимпоздордун башчысы канат доктор Бактты көрүп шок болду. Сенин денең бул кантип мүмкүн? Мен эми такойдун бир бөлүгүмүн, деди Бакт, анын үнү өтө оор чыкты. Айпери дарак мага өзүнүн бир бөлүгүн берди. Ал мени өлтүргөн жок, ал мени элчи кылды. Ал Бишкекти гана эмес, бүтүндөй жер шарын жашыл туңгуюкка айланткысы келет. Анын жүрөгү Аруке аттуу кыздын ичинде. Биз ошол кызды жок кылбасак, эртең адамзат деген түшүнүк калбайт. Бакыттын колундагы тамырлар титиреп, дубалдагы темирлерди эрите баштады. Ал такойдун күшүн сезип турду, бирок ага каршы күрөшүү үчүн акыркы мүмкүнчүлүктү күтүп жаткан. 30 тасма, жашыл гипноз. Шаардагы адамдардын жүрүм туруму өзгөрө баштады. Көчөдө бараткандар күтүүсүздөн токтоп, асманды карап, сааттап кыймылдабай туруп калышат. Алардын кулактарынан, мурундарынан майда жашыл бүчүрлөр чыгып, алар өздөрүнүн денесин такойго, тамак катары берип жатышкандай эле. Аруке шаардын так ортосундагы тарыхый музейдин чокусуна чыкты. Ал жерден бүтүндөй Бишкекти курчап алган ал тамырларды көрүп турду. Чоң эне, сен көрүп жатасыңбы? Деди Аруке, абага карап. Анын артында чолпондун элеси пайда болду. Бул жолу ал элес эмес, кадимкидей эле адамдай көрүндү. Анын колунда баягы кандуу балта бар эле. Ооба, кызым. Бетондор кулап, топурак кайрадан дем алып жатат. Эми бизге бир гана нерсе тоскоолдук кылышы мүмкүн. Ал Бакт, анын ичиндеги гербицид биздин тамырларды уулап жатат. Аны мага алып кел. Чоң эне колун шилтегенде, шаардагы жүздөгөн дарак адамдар, такойдун кулдары, Бакт жашынган бункерди көздөй чуркап жөнөштү. 31 тасма, бункердеги салгылашуу. Бункердин темир эшиктери дарак адамдардын күчү менен кагаздай эле айрылып кетти. Аскерлер ок атышты, бирок бул жандыктар ооруну сезишпейт. Алардын денесинде кан жок, тек гана жашыл шире агат. Бакт алдыга чыкты. Ал өзүнүн жашыл колун шилтегенде, анын ичинен химиялык зат менен аралашкан улуу тамырлар чыгып келген жандыктарды заматта кууратып жатты.
Качкыла, деп кыйкырды Бакыт аскерлерге. Мен аларды токтотуп турам. Силер лабораториядагы акыркы вирус 9 ампуласын Арукеге жеткиришиңер керек. Ал вирус гана такойдун дыңсын ичинен буз алат. Бакыт бункердин ичинде калып, чоң эненин кулдары менен жалгыз айкашка түштү. Ал өзүнүн адамдык касиетин толугу менен жоготуп, нагыз макулукка айланып баратты. Ар бир соккусу менен ал өзүнүн өмүрүн кыскартып жаткан. Бирок анын максаты иниси элдардын кийин алуу, жана дүйнөнү сактап калуу эле. 32 тасма Арукенин көз жашы. Асел, Бакыттын жардамчысы, аскерлер менен бирге шаардын ичиндеги такойду аралап, музейге жетип келишти. Алардын колунда адамзаттын акыркы үмүтү вирус 9 бар эле. Алар музейдин чокусуна чыкканда Арукени көрүштү. Кыз жалгыз эмес эле. Анын айланасында миңдеген жашыл лианалар согуп жаткан жүрүк сыяктуу бир чоң шарды каргоп турушкан. Бул тайганын бар бордук жүрөгү эле. Тактагула. Аруке аларга бурулду. Анын көздөрүнөн жашыл эмес, кадимкидей эле адамдын туну көз жашы агып жатты. Мен муну каалаган эмесмин. Ал менин ичимде. Чоң эне мени башкарып жатат. Жардам бергиле. Арукенин денеси титиреп, анын ичинен чоң эненин каардуу жүзү чыгып кирип жатты. Чоң эне кыздын аң сезимин толугу менен ээлеп алууга аракет кылып жаткан. Асел ампуланы алып Арукеге жакындады. Бирок ошол учурда жерден алып тамыр чыгып, Аселди өйдө көтөрүп чапты. Ампула жерге түшүп, таштын үстүнө барып тактоду. Эч ким биздин жашообузду тактото албайт. Чоң эненин үнү Арукенин оозунан чыкты. 33 тасма Бакыттын келиши. Дала ошол учурда музейдин чатырына Бакыт секирип чыкты. Ал эми адамга таптакыр окшобой калган. Алып жашыл желмогузга окшоп, анын денесинен түтүн чыгып жатты. Ал чоң эненин элесине кол салды. Сен менин үй бүлөмдү жок кылдың. Эми кезек сеники. Бакыт чоң эненин рухун өзүнүн уулуу тамырлары менен кысып алды. Бакыт менен чоң эненин айкашы музейдин чокусун талкалап жатты. Бакыт Арукеге карады. Кызды сактап калгыла. Ампуланы анын жүрөгүнө сайгыла. Деп кыйкырды ал акыркы күчү менен. Асел жердеги ампуланы алып, чуркап барып Арукенин көкүрөгүнө сайт. Бир заматта шаарды укмуштуудай катуу чийилдеген үн каптады. Арукенин денесинен капкара түтүн чыгып, чоң эненин руху күлгө айланып чачырап кетти. Шаардагы бардык тамырлар заматта куурап, дарактар соолуп баштады. Бирок Бакыт дагы куурап баштады. Ал такойдун бир бөлүгү болгондуктан вирус аны да өлтүрүп жатты. Ал элдардын элесин көрүп, жылмайып койду да, акырын күлгө айланып, шамал менен учуп кетти. 34 тасма Жеңишпей же. Шаар тынчып калды. Аруке жерде эс учуу жок жатты. Ал тирүү калды, бирок анын чачтары апак болуп агарып кеткен эле. Адамдар бункерлерден чыга башташты. Шаар талкаланган, бирок жашыл ажал токтогондой көрүндү. Асел Арукени кучактап ыйлап жатты. Бирок Аруке көзүн ачканда, анын карегинин түбүндө дагы деле кичинекей бир жашыл чекит калганын эч ким байкаган жок. Ал Аселдин кулагына акырын шыбырады. Биз өлгөн жокпуз. Биз болгону жердин астына жашындык. Күзүндө кайтып келебиз. Ошол учурда Бишкектин астындагы метро станцияларында адамдар көрбөгөн тереңдикте капкара жүрүк кайрадан түк-түктеп согуп баштады. 2026 жылдын күз айы. Бишкек шаары жайкы биологиялык чабуулдан кийин калыбына келе баштагандай сезилген. Көчөлөрдөгү куураган тамырлар тазаланып, талкаланган имараттар оңдолуп жатты. Адамдар коркунуч артта калды деп ишенип, кадимки жашоосуна кайтышты. Бирок шаардын үстүндөгү тынчтык бул болгону такойдун стратегиялык тыныгуусу эле. Аруке баягы жашыл жалбыракты биринчи кармаган кыз атайын жабык клиникада катуу көзөмөлдө жаткан. Анын канында вирус 9 бар болсо да, кыздын денесиндеги өзгөрүүлөр тактагон жок.
Ал такыр сүйлөбөйт, тамак ичпейт, болгону терезеден күндүн нурун карап, күн бою кыймылдабай отура берет. Анын терисинин астында майда жашыл тамырчалар союлуп жүргөнүн дарыгерлер байкап, бирок аны кантип жок кылууну билишпейт эле. Ал бизди карап жатат, деди Асел, ал бакыттын өлүмүнөн кийин аруу кени изилдөөгө өмүрүн арнаган. Ал көзү менен эмес, денесиндеги титирөө менен шаардын ар бир кыймылын сезип жатат. 36 тасма, метродогу жоголуулар. Шаардын астындагы метро станцияларында Бишкек үчүн жаңы курулуп жаткан терең тоннелдерде жумуучулар биринин артынан бири жыгыла баштады. Алгач муну техникалык кырсык деп аташты, бирок жугулгондордун биринин да сөөгү табылган жок. Бир күнү түн ичинде метрода кезекчилик кылган караолчу камерадан үрүй учурган көрүнүштү көрдү. Тоннелдин тереңинен капкара, согуп жаткан алып тамырлар чыгып, бетон дубалдарды кагаздай эле жарып жатты. Ал тамырлардын арасынан баягы тайгадагы макулуктарга окшош, бирок денеси темир жана бетон менен аралашып кеткен жаңы мутант дарактар чыгып келе жатышты. Бул жандыктардын жүзү жок, бирок алардын ичинен чоң эненин, чолпондун кардуу күлкүсү жаңырып турду. Жердин асты биздин патшалык. Күз келди, эми биз гүлдөйбүз деген үн бүтүндөй метро станцияларын титиретти. 37 тасма, жашыл жүрүктүн согушу. Айпери өлгөн эмес. Анын аң сезими шаардын астындагы суу сактагычтардын жана метро тоннелдеринин тереңиндеги барбордук жүрөккө көчкөн эле. Бул жүрөк адамдын денесинен, дарактын тамырынан жана шаардын калдыктарынан куралган, диаметри 10 метрлик алып орган болчу. Ал Бишкектин бүтүндөй энергиясын, электр жарыгын, жылуулугун жана суусун өзүнө тартып жатты. Айперинин элеси жүрөктүн ортосунда пайда болду. Ал эми адамга таптакыр окшобойт. Анын чачтары, электр сымдары, колу, курч, бутактар. Бакыт мени уулаган менен мен адаптация болдум деп шыбырады Айпери. Эми менин канымда вирус эмес, адамдардын коркунучу агат. Айпери колун созгондо, шаардын үстүндөгү бардык бак дарактар бир убакта титиреп,